Төрт кыз, бир уулум бар. Уулумдун жети баласы бар, беш эркек, төрт кыз. Ошолордун эмгегине күйүп кетип атам мен. Кемпирим дагы оорулуу болчу, сахар менен 2003-жылы каза болуп калды. Ушулардын эмгегинин азыркы ушул тиги неменин, УКМКнын тергөөчүсү жөн эле каалооңуз менен өткөрүп бер дегенине мен күйүп жанып, ошондон бери өзүм дагы астма менен ооручу элем, ооруп жакшы боло албай жүрөм. Урматтуу Кыдыршаевич, мен сизге кайрылуумдун себеби ушул эмгегимди адилет чечип, ак чечип бериңиз, мен орто жерде күйүп кетпейин. Урматтуу балам Камчыбек, айланайын, ушу мени күйгүзбөй, жакшылап ушу өзүңүздүн, даже өзүңүз келип, келбесеңиз, приемуңузга алып, мени ушунчалык сыздатпай чечип бериңиз деп өтүнөм. Бирөөнү ушул подстава кылып туруп кармап келип, ушул мына результатка дей турган болсоңор, өзүңөр дагы жооп бересиңер. Андай кылбагыла. Адамдын убалы жаман. Адамды, күнөөсүз адамды күнөөгө тартканды биз жоюшубуз керек. Такыр биздин арабызда болбош керек. Биз сиздер менен кошо жаңылып калууга, ошибка кетиргенге акыбыз жок. Адамдын өмүрү, тагдыры, анын жашоо тиричилиги мына силердин алдыңарда турат. Бир жакшынакай жашап аткан адамды алып барып подстава кылып камап, үй бүлөнүн зарлатып, бала чакасын зарлатып, кыйналтып, ушундай ситуацияга түшүрбөшүңөр керек.